Мына курмен цементти азыр сатып атабыз. Курмен цемент ошол ОПГ-лардын колунда болчу. Азыр 5-6 миллион долларга эме келип атат, жанагы инвестор келип атат. Мына Айпери жанагы Айпери деген чоң ишкана бар, билесиздер. Салон красоты болуп эле ошол жерде бүт бандиттердин баардыгы ошо топтолушуп, ошол жерде бар кылып алышып, ошол жерде бүт өздөрү карап отурушка, ошону полностью өкмөткө өткөзүп бердик. Аны дагы бир 20-25 миллион долларга оценка кылып сатып атышат.